Рамазан айы адамзат үчүн, пенде үчүн бир аябай бир чоң мүмкүнчүлүк дейт да. Себеби бир жылда ушундай бир көп убактыбыз кетет. Бул айда жанагындай азгыруулар, шайтан алайхи, чоң шайтандар мындай чынжырланат. Жана ибадат кылганга өтө мүмкүнчүлүк тудура турган ай дейт. Себеби бул айда Куран түшкөн биздин китебибизчи. Анан ушул айда мындай адамдар кандай амалдар менен алектениш керек? Дыйкандар 6 ай, 7 ай, керек болсо 9 ай бир түшүм алуу үчүн аракетин кылат да. Эмне түшүм болсун? Буудай, алма, өрүк, шабдалы, өрүк, эмне болсо дагы. Бирок ошону бышкандан кийин терип алууга өтө аз убакыт берилет да. Бир жума, 10 күн, 15 күн ашып кетсечи. Эми дыйкандын бүт жыл бою кылган кыймыл аракети ошол 10 күндөгү адамдын сергектиги, аракетчилигинен баягы чечилип калат да маселесичи. Эгер ошол буудай аябай бышкан учурда дарубаны жыйнап албаса, алманы терип албаса, ал төгүлүп калат, ал мындай исраф болуп кетет, ал мындай кур калып калат да. Ошондой эле 11 ай бою биз каалагандай жедик, каалаган нерсени кылдык, Алла Таала бизге ошол Рамазан айын алып келет. Анан Рамазан айында колдон келишинче кийинки Рамазанга чейин жетерлик биз ыйман, сабыр, тофук, мындай адам ичинде кайрымдуулук, анан кечиримдүүлүк, ушул асыл сапаттардын баарын чогултканга мүмкүн. Бул Рамазан айында фарз амалдар 70 эсеге көп сооп жазылат. Эми биз бул Рамазан айында фарз амалдардын 5 фарз бар го, 4 фарздын 4-өсүн аткара алабыз. Бирөөсү ажы. Бул ажыны аткара албайбыз, анын убактысы бөлөк. 4-өсү кайсы? Ыйман. Биринчиси ыйман да. Ыйманды күчөтө алабыз. Дават айтабыз, үгүт насаат кылабыз, эскертебиз, Кудайды эстейбиз, жакшылыктарын эстейбиз, ыйманыбыз. Мындай ыйман бир жерде турбайт да, өйдө төмөн болуп турат. Ошон үчүн ыйманыбызды бекемдей алабыз. 5 убакыт намазды өз убагында мечитте жамаат менен окуганга мүмкүнчүлүк бар. Зекет берүүгө байларыбыз бар, мисалга байлар ошол ар жылы Рамазан айында адат кылып алсар, зекет берүүсүнчү, ошо 70 эсе көп сооп жазылат. Анан орозо өзү, орозо кармоо. Көрдүңүзбү? Ушул 4 фарзды аткаруу эң зарыл нерсе. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, бул айды тапсаңар 4 зикирди көп айткыла деди. 4 нерсени көп айткыла. Алар экөөсү Аллахты ыраазы кылчу нерселер. Ал эми экөөсү болбосо силердин чараңар жок. Бечара деген сөз бар го? Бечаранын эчтекеси жок. Бирдеке кийин десе кийими жок, жейин десе тамагы жок, жашайын десе үйү жок, ошону бечара дейт. Ушундай силердин чараңар жок дейт. Ансыз силер жашай албайсыңар деген сөз да. Аллахты ыраазы кылуучу эки сөз эмне? Ла илаха иллаллах деген сөздү көп айтуу. Анан астагфируллах, Аллахтан кечирим суроо, истигфар айтуу. Ушу экөөнү күнү түнү айта бериңиздер, урматтуу туугандар. Жана таравих намазга барып атасыз да, биздин мечитке да бардыңыз. Ошондо жанагы хор менен ла илаха иллаллах, настагфируллах, насалукал жанната ва науду бика минан нар деп атпайсызбы? Бирок таравихде биз ар бир 4 рекеттен окуганда, 3 жолдан окуганда 15 жолу айтып атабыз да. Бирок пайгамбарыбыз аны көп айткыла деген. Күнүгө 1000 жолдан айтсаңыз да аздык кылат. Таравихке барганда эле эл менен кошо хор айтып койбостон, аялдар да үйдө отуруп ошо зикирди айтсын. Көп айтсын. Анан бая чарабыз жок, ансыз болбойт деген сөз, бул Аллахтан жаннатты сурагыла дейт. Жаннатты бер, Алла Таала, жаннатты бер, жаннатты бер. Экинчиси дозоктон Алла Тааладан пана сурагыла. Аллах Тааладан коргоо сурагыла. Дозок отунан сакта деп сурагыла. Ушул нерсени көп айтыш керек. Анан эң негизгиси орозодо адам ачка болгондо ачуусу келет бир нерсеге, баягындай тез ачуусу келип калат да. Ошону жүгөндөй билген. Батыр ким? Ачуусун жута алган адам. Батыр болуш керек, ачуусун жутуш керек, анан сабырды үйрөнүш керек. Орозодо кээ бир адамдар ачкалыктан, чаңкагандан бөлөк эчтеке таба албайт дейт. Алар адеп аклагы менен, кулк мүнөзү менен бирөөлөргө залакасын тийгизет. Ошон үчүн кулк мүнөзү дагы оңдоп алууга өтө чоң мүмкүнчүлүк.